Салам достор, мен Элеман. Бул дебатчы кыймылынын ойлон жана айт видео форматындагы программасы. Бул жерде биз тажрыйбалуу дебатерлор менен маяк курабыз. Эгерде сиз тажрыйбалуу дебатерлор жөнүндө билгиңиз келсе, бул видеону аягына чейин көрүңүз. Эгерде бул видео сизге жакса, биздин каналга катталыңыз, лайк басыңыз жана комментарий калтырыңыз. Дебат аркылуу мен ушул дүйнөнү тааныдым десең болот. Сизди биз күчтүү дебатерлордун бири катары тааныйбыз. Апам мени аяп, футболго аябай барууну каалачым. Күндө суранчым, бирок жиберчү эмес да. Бутуң сындырып аласың, тиңдей кылып аласың деп мени аяп. Мындан окушум керек деп эле жалаң окуп китептен башым чыкпай жалаң гана сабакка берилгем. Демек сиз дебат аркылуу өзүңүздүн сүйгөн кесибиңизди эле тапкансыз туурабы? Мисалы биз көрүп жүрөбүз, ошол эле президентке талапкер болгон саясатчылардын дебаттарын. Ал жакта көпчүлүк учурда өздөрүнүн оюн айтышат, бирок башка адамдардын оюн кабыл алышпайт. Салам достор, бул дебатчы программасы. Биз дебатчы программасы кыргыз дебат коомчулугундагы эң мыкты, эң күчтүү дебатерлор менен болгон интервьюларыбызды баштадык. Эгерде сиз күчтүү дебатерлордун кантип ушундай ийгиликке жеткендигини же болбосо алардын өмүр таржымалын билгиңиз келсе, анда бул видеону аягына чейин көрүңүз. Бүгүн бизде конокто эң күчтүү, эң мыкты дебатерлордун бири Кубан Жумамидинов агабыз. Саламатсызбы? Алейкум салам, кандайсыңар? Сонун биздин берүүбүзгө кош келипсиз. Чакыруу үчүн рахмат. Эч нерсе эмес. Өзүңүз жөнүндө кичине айтып кетсеңиз. Баарыңарга салам. Аты жөнүм Кубан Жумамидинов. Учурда 25 жаштамын. КТРК Спорт телеканалында спорттук баяндамачы, алып баруучу кызматын аркалап келем. Талас жергесинен болом. 2014-жылы Бишкек шаарына студент болуп келгенден бери дебат менен алектенип келем. Учурда 8 жыл болду дебат чөйрөсүнө аралашканыма. Жана дебат чөйрөсүнө аралашып, мен бүгүнкү күндө дебат аркылуу ушундай жакшы бир ийгиликтерге жетишип отурам десем болот. Себеби дегенде мектепти бүтүп келген кезде, Бишкек шаарына келген кезде мен мындай түнт адам катары, эч нерсени билбей, эч кандай маалыматты кантип анализдеш керек экендигин билбей келгем. Дебат аркылуу мен ушул дүйнөнү тааныдым десең болот. Дүйнөдө маалыматты кантип алыш керек экендигин, кантип анализ кылыш керек экендигин, адамдар менен кантип сүйлөшүш керек экендигин айтор. Дебат бул менин ошол жашоодогу негизги сабак мугалим болду десек болот. Себеби дегенде мектепте 11 жыл окуп жүргөндө албетте кыргыз тилди үйрөндүк, биология, математика сабактарын үйрөндүк. Бардыгы Кудайга шүгүр жакшы баалар менен окудук. Бирок мына ошол жашоого керек болгон сабактарды үйрөткөн эмес да бизге. Эми ошол дебат коомчулугуна келип, ошол нерселерди үйрөнүп алдым. Сонун, сизди биз күчтүү дебатерлордун бири катары тааныйбыз. Эми эмне үчүн бул дебатка келип калдыңыз да? Сиз эмне үчүн дебатер болуп калдыңыз? Эмне үчүн спортсмен болбодуңуз? Мисалы, сизди көрүп жүрөбүз, КТРК Спорттон Криштиану Роналдуну колдойт экенсиз. Эмне үчүн футболист болбодуңуз, дебатер болуп калдыңыз? Эми албетте мен деле ошо спортсмен болууну каалачумун, футболчу болууну аябай каалагам, бирок үй бүлөдө мен 5 эжемден кийин баламын. Анан атам дагы Москвада иштечи, жалгыз апам бакчы. Ошондуктан апам мени аяп, футболго аябай барууну каалачым. Күндө суранчым, бирок жиберчү эмес да. Бутуң сындырып аласың, тиңдей кылып аласың деп мени аяп жиберген эмес да. Демек менин кыялым ишке ашпай калган. Мындан окушум керек деп эле жалаң окуп китептен башым чыкпай жалаң гана сабакка берилгем. Ал эми 2014-жылы ошол студент болуп келгенден кийин ар бир биринчи курстарга ошол университеттер өздөрү ар кандай секцияларды көрсөтүп, бул жака катышсаңар болот, мына бул жакта гезитке макала жазсаңар болот, биздин группа бар, ал жака барып бийлесеңер болот деп ар кандай сунуштарды берет. Мына ошондо дебат коомчулугу, дебаттык клуб бар экен мен окуган университетте дагы. Жана алгачкы биринчи күндө эле ошол дебат боюнча көргөзмө оюн көрсөтүшкөн бизден 1-2 жаш улуу студенттер. Жана ошол дебат оюнун көрүп абдан кызыкканда, себеби алар ушунчалык бир мени ойлондурган, ушундай бир өздөрүн көрсөтүп,
дебат аркылуу бул спортко абдан кызыккандыктан бул дагы спорт сыяктуу экен да. Бирок бул жерде сен кандайдыр бир топ теппейсиң, же болбосо башка бир нерсе физикалык жактан күч колдонуп бир нерсе кылбайсың, ал жөн гана акылың менен атаандашың менен таймашсаң болот экен деген түшүнүк пайда болгон дагы ошентип мен дебатка келип калгам 2014-жылы жана бүгүнкү күнгө чейин ушул дебат чөйрөсүндө жүрөм. Сон демек ар бир иште жакшылык бар деген сөз чын экен да. Сиз спортсмен болуп калдыңыз, бирок тилдин спортсмени болдуңуз, акылдын, критикалык ой жүгүртүүнүн спортсмени болдуңуз. Азыркы жаштар көпчүлүгү дебатка кызыгышат алгаччы. Андан кийин бир канча убакыттан соң дебат жаман экен, дебаттер болсоң адамдар менен көп урушуп калат экенсиң, адамдарга көп жаман көрүнүп калат экенсиң деген көпчүлүк жаштарыбызда ошондой ойлору бар экен, калыптанып калыптыр. Сизде башталганда ошондой ой болду беле, же болбосо ойноп жатканда ошондой ой болду беле, же кантип сиз мындай туруктуулук менен ушундай даражага жеттиңиз? 8 жыл деген бул менден 3 эсе аз жыл, демек кантип ушундай даражага жеттиңиз? Жана ошондой ойдогу адамдарга кандай кеңешиңиз же пикириңиз бар? Мисалы спорт менен машыкканда деле, мисалы физикалык жактан бирөө бокс менен машыкса, албетте күч колдонуп, ал көчөдө ошол колдонуп, ошол өзүнүн даярдыгын жаман жакка көрсөтүп коюшу мүмкүн да. Бул дебатта деле ошентип сен туура эмес түшүнүп алып, дебаттын негизги принциптери. Мисалы спорттун принциби бул деген ошол бири-бирин сый урмат. Ал жакта деле биринчи принцип өзүң атаандашыңды урматташың керек. Дебатта дагы ошондой нерсе да. Ал эми ошол бокс менен машыгып, жана жаман жолго кетип калгандар бар да, албетте спортто деле. Дебатта деле ошондой туура эмес жакка колдонуп кетип, дебат аркылуу жөн жок жерден талашып, тартышып, бирок дебатта андай эмес. Дебат биринчи кезекте сен атаандашың менен айтышуу эмес, сен атаандашыңды угуу. Мисалы биз көрүп жүрөбүз, ошол эле президент талапкер болгон саясатчылардын дебаттарын, ал жакта көпчүлүк учурда өздөрүнүн оюн айтышат, бирок башка адамдардын оюн кабыл алышпайт. Демек, мына ошол жакта минус жатат. Ал эми бул жакта дебатта биринчи кезекте атаандашын уга билүү. Себеби дегенде чыныгы дебаттарда дагы бир плюс жагын айтып коеюн. Дебатта кимдер көбүрөөк жеңишке жетет? Ким көбүрөөк өзүнүн позициясын айткандар эмес, ошол атаандашын позициясын түшүнүп, аны төгүндөгөндөр көбүрөөк жеңишке жетет да. Андыктан дебатта ийгиликтүү болом десең, сен биринчи кезекте ошол атаандашыңды уга билишиң керек. Андыктан ошол эле кезде экинчи суроо бул дебаттан көпчүлүгү аз убакыттын ичинде кетип калып жатат деп. Бул жерде ошол дебаттын максатын толук түшүнбөй калышы мүмкүн. Ошол эле кезде экинчи нерсе, бул жакта адилетсиз сот деген түшүнүк бар. Адилетсиз сот экен, мен эч кандай бир турнирлерден жеңбейм деген ойлор менен кетип калышат да. Андай ойлор болот. Мисалы мен деле дебатка келгенде алгачкы канча көптөгөн мелдештерге катыштым, бирок утулуп калам. Ошо утулуп калгандан кийин ыйлаган күндөр болгон, ачык айтканда. Жарым финалда жеңилип калган учурлар болгон, жарым финалда жеңилип калып соттор тартып койду деген ойлор болгон. Бирок ошолордун баардыгын жеңиш керек. Албетте, ошолордун баарын жеңгенден кийин гана жакшы бир ийгиликтерге жетесиң. Албетте, кээ бир учурда соттор тартып коюшу мүмкүн, ар кандай бир аз адилетсиз чечимдер чыгып калышы мүмкүн. Бирок эгерде сен дебатка болгон кызыгууң күч болсо, кандай күндө, кандай учур болсо дагы сен аны таштабай, андан дары өзүңдүн кемчиликтериңди оңдоп, ошол өзүңдүн кемчиликтериңди жакшыртып, андан дагы жүрүшүңдү улантып, кийинки мелдештерге мындан дагы катуу даярдыкты көрүп уланта бересиң да. Түшүнүктүү. Сон адилеттүү сот деп калдык. Сиз уже 8 жылдык тажрыйбаңыз бар экен, соттойсуз көпчүлүк оюндардычы, жана жакында эле өткөн турнирде негизги сот катары болупсуз. Негизи эле сиз адилеттүү сотсузбу? Эми адилеттүү сотмун деп айта албайм, себеби дегенде адилеттүүлүк деген түшүнүк бул ар бир адам үчүн ар башка да. Мен үчүн адилеттүү болгон нерсе башка бир адам үчүн адилетсиз болуп калышы толук ыктымал. Бирок дебатта албетте өзүнүн эрежелери бар. Ошол эрежелердин алкагында биз чечим чыгарабыз да. Сөзсүз түрдө бардык оюндарда адилеттүү болууга аракет кылабыз, бирок адилеттүү болуп жатам деп дагы так айтуу кыйын. Эми биринчи кезекте адилеттүү болуш үчүн сен таза болушуң керек.
сот бул тазабыраак деген негизги принцип бар бизде. Мына ошол себептен буга чейин мисалы ар бир тема боюнча ар бир адамдын өзүнүн жеке пикири болот. Ошол жеке пикирин кошпостон оюнда спикерлер эмне жөнүндө сүйлөп жатат, ошолорду гана угуп, ошолорду гана жазып, ошолордун негизинде чечим чыгарыш керек. Албетте экинчи андан кийин эрежелери бар. Бул жерде кайсыл команда теманы жакшы ачып берди, кайсыл команда ошол теманын негизинде катылган көйгөйдү чечип жатат, кайсыл команда аргументтери толук болду, аргументтери далилденди, кайсынын аргументи маанилүү болду. Мына ошонун негизинде биз албетте чечим чыгарабыз. Түшүнүктүү. Бир канча түзүлүштөрдү айттыңыз, соттун кандай болушуну. Эми ошол адилетсиз сот деген дебатерлордон түшүнүктүү кантип алып салсак болот? Мисалы, ар бир уюмдун өзүнүн кандайдыр бир эрежелери бар экен да, мындай дебатта бир китеп болуп жалпы жазылган мыйзамы жок экен да. Ар бир жерде ар башкача мыйзам экен да. Бардык эрежелерди бирдей кылып, баары бирдей эрежеге баш ийип, адилетсиз сот деген түшүнүк жок болуш үчүн кандай иш аракет кылсак болот? Эми 100% адилеттүү кылыш менимче мүмкүн эмес. Себеби мисалы футболдо бүгүн видео кайталоо VAR системасын киргизди. Бирок VAR системасын кирип чечим чыгарып жаткан күндө деле ошондой көйгөйлөр бар. Бул жерде калыс туура эмес чечим чыгарып койду деген. Бирок албетте 100% адилеттүү боло албайт экенбиз деп биз каалагандай соттой берсек да болбойт. Ошол адилеттүү болушунча аракет жасашыбыз керек. Бул бирден бир себеп. Мисалы учурда Кыргызстан коомчулугунда көптүн дебат клубдары бар, бирок так бир эреже жазылган эмес. Тилекке каршы ошол эле калыс эмнени караш керек. Албетте үстүртөн жазылбаган мыйзам бар. Албетте буга чейин башка дебат тарыхында, башка чет өлкөлүк ошол Батыш Европада кантип дебат ойношот. Мына ошолордун негизинде эле биз ойзеки үйрөнүп, ойзеки бир соттоп келебиз да, бирок так бир жазылган эрежелер жок. Эгерде бардыгын эрежеге ылайык бардык дебат клубдар, бардык дебатерлор ошого макулбуз деп бир чечим чыгарып койсок, мына ошонун негизинде карайбыз. Биринчи орунда муну карашыбыз керек, сот мындай болуш керек деген бардык эреженин алкагында. Эгерде ошол эрежени бузуп жаткан оюнчу же болбосо спикер же сот ал мындай жазага тартылышы керек деген бардыгы мындай регламентке жазылса, менимче ошондо адилетсиз сот деген түшүнүк жок болот. Болгондо бүгүнкү күндө бизде ошол дебат коомчулугунда жалпы эрежелердин бир жазылган бир токтом же регламент жок болгондугу үчүн ушундай бир аз башаламандык бар да. Түшүнүктүү. Демек аны иштеп чыкса болот экен, сон. Эми соттор боюнча сүйлөштүк. Дебатер өзү кандай болуш керек? Мисалы, көпчүлүк жерде дебатерлор сотторго мындай аларга туура эмес мамиле кылып эле дайыма эле наразы болуп жүрүшө берет го. Алар мындай кантип жеңилгендигин мойнуна алыш керек же өздөрү кандай болуш керек, кандай сапаттарга, касиеттерге ээ болуш керек? Менимче бул убакыт өткөндөн кийин өзү билинип калат окшойт. Мисалы, жаңы келгендер ошол сотко ар дайым макул болот да. Мен деле бир экинчи, үчүнчү курстарга чейин утулуп калсам, сотторго биринчи орунда сотторго нааразы болчумун да, соттор туура эмес кылды деп. Мен өзүмдү кабыл алчу эмесмин. Өзүм эмнени туура эмес кылды эмес, соттор туура эмес кылды деген ой биринчи келчү да. Менимче бул ошол убакыт өтүшү менен 1-2-3 жылдан кийин алгачкы жылдарымда эмоцияга берилип, аябай дебатка жагың келгенден кийин утушум керек деген ой болот го. Ошондо сен утулганыңды кабыл ала албайсың да. Анан кийин сен убакыт өтүшү менен дебатта жөн гана мына башкалар менен жөн гана досторуң менен көрүшүп, же болбосо башкалар менен пикир алышып, маалымат топтош үчүн эгерде дебатка келишиңдин максаты өзгөрүлсө, анда ошол соттордун чечими деле сен үчүн анча маанилүү болбой калат да. 4-чү орун алсаң деле кээде макул болуп каласың. Ал жерде ошол негизги максат өзгөрүлөт да. Ошондуктан дебатерлорго айткым келет, негизги максат бул жеңиш эмес, кубок эмес, ошол жөн гана өзүңдү жакшы жагынан көрсөтүү, билим топтоо, ошол болуш керек да. Ошондо гана менимче мындай сотторго болгон нааразычылык жоюлат. Түшүнүктүү. Демек дебат бул мектеп экен да. Мектеп катары дебат турнирге барсаң, мектепке баргандай билим алуу үчүн барып, беш алыш үчүн эмес, билим алыш үчүн. Түшүнүктүү. Сон эми
мисалы сиз сыйлаган дебатерлор бар, мисалы дүйнөлүк дебатта же Кыргызстан дебатында алар кимдер жана эмне үчүн аларды сыйлайсыз? Албетте буга чейин эме 2014-жылы келдим дебатка. Ага чейин дагы учурда белгилүү болгон инсандар, алып баруучулар дебат ойногон деп айтат, бирок тилекке каршы мындай 2014-жылдан кийин аларды көргөн эмесмин да, дебат ойногон. Андыктан аларды кандайдыр бир деңгээлде үлгү катары айта албайм, себебин көргөн эмесмин. Ал эми 2014-жылы биринчи жолу ошол мага дебат үйрөткөн инсандар дагы атап кетпесек болбойт. Албетте бул биринчи Баял Аскаров деген мен өзүм ошол Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик башкаруу академиясында окугам. Мына ошол жака биринчи курста келгенде дал ошол Баял Аскаров 1 жаш улуу, менден экинчи курстун студенти болчу. Бизге биринчилерден болуп дебатты үйрөткөн Баял Аскаров жана алгачкы жылдары дал ошол инсандан үлгү алып, ошол инсан өзү ойноп, өзү бизге жардам берип, ар бир турнирде бизди эрчитип, биринчи болуп турнирлерге алып барган. Ошол эле жылы алгачкы жолу турнирге катышкан учурумду айтып кетсем, 2014-жылы күздө ошол Сюрприз Cup деген турнир болгон Манас университетинде. Мына ошол жака барып алгачкы командалашым Бакай Кожомкул деген. Ошол менен биргеликте бир команда болчум. Жана биринчи раундда эле буга чейинки жылы жеңүүчүлөр муунун жеңген команданы утуп алганбыз да. Мына ошол менимче жакшы түрткү болду окшойт, себебинде биринчи келип, биринчи турнирде эле буга чейинки чемпиондорду жеңип алганбыз. Актан Аклай деген бул буга чейин легендарлуу команда болчу, бардыгы билет. Мына ошол команданы жеңип алганбыз. Мына ошол команданы жеңгенден кийин ошол Бакай мырзада дагы менде дагы ушундай бир мотивация болду окшойт. Демек биз дебатер боло алат экенбиз, биз күчтүүлөрдү жеңе алат экенбиз деп. Бирок ал турнирде кийинки оюндарда жеңилип, андан кийин жарым финалга чыккан эмеспиз ого. Бирок ошол буга чейинки чемпионду жеңген биз үчүн чоң бир дем күч берип, андан ары дебатты таштабай улантып кетүүгө жакшы бир мүмкүнчүлүк берген да. Сонун мотивация болуптур. Мисалы бизде деле ойногондо жеңилип калсак, уже бул меники эмес экен деп кайта баштайбыздар тач. Сиздердики сонун башталып турган мындай аткандай элечи рогатка менен. Дагы бир канча кызыктуу окуялардан айтып бере аласызбы? Мисалы сот болгондо сизге наразычылыктар болуп, сиз өзүңүздү жаман сезип үйгө барып. Негизинен албетте андай кызыкчылар көп болот. Мисалы буга чейин дагы жеңүүчүлөр муну эме так айтпай эле коеюн. Бир нече жыл мурун жеңүүчүлөр мунунда финалда сот болуп, андан финалда эмес, жарым финал окшойт. Так эсимде жок, финал же жарым финалда чечим чыгарып бүткөндөн кийин дагы менин жанымдагы эме финалда 3 же 4, 5 адам соттойт да. Чечим чыгарып бүткөндөн кийин анан жанындагы дагы бир сот келип кайра чечимин өзгөртүп, биз уже берип жеңүүчүлөрдү аныктап койгондон кийин кайра чечимди өзгөртөбүз деген ойлор болгон да. Демек мындай учурлар көп эле болсо керек. Мисалы кээ бир учурда бир күн ойлонуп, бир күндөн кийин туура эмес чечим чыгарып коюп турмун, буга жеңишти берсем болмок экен деп. Андай учурлар албетте андай учурлар көп болот. Себебинде оюн бүткөндөн кийин сен ошол теманы башкача көз караш менен кабыл алып калышың мүмкүн. Бирок менимче ошол учурда кабыл алган чечим туура эле. Себеби дегенде ошол кезде командалар сени канчалык деңгээлде ишендире алды. Андан кийин эми бул оюндан кийинки ой пикирлер аралашып отуруп, сенин чечимиңе башкача бир терс таасирин тийгизип коюшу мүмкүн. Ошондуктан биринчи чыккан чечим эле туура болуш керек деген ойдомун. Түшүнүктүү. Сон эми азыр коомчулукта кичинекей эле процент адамдар дебат түшүнүгүн билет да, жана аны колдоно алышат да. Калган мисалы студенттердин деле аз эле проценти, балким 20% эле дебат түшүнүгүн билет да. Ушул дебат түшүнүгүнү бардык студенттерге жайылтыш үчүн, демек студенттерди биз окутсак же окуучуларды окутсак дебатка, демек келечектеги адамдар критикалык ой жүгүртүүсү өнүккөн адамдар болуп калышы мүмкүн да. Бул жерде сиз мисалы мектеп сабактарына же университет сабактарына дебат сабагы же критикалык ой жүгүртүү үчүн кандайдыр бир фан сабак деп кошсок болобу дебаттычы?
өтө жакшы. Негизи буга чейин ошо дебат оюндарды өткөрүп келген. Негизи дебатты сабак катары киргизсе кандай болот деген. Мен буга толук кошулам. Себеби дегенде жогоруда айтып кеткендей эле 11-классты канчалык деңгээлде жакшы окуп, отличник болгон күндө деле сен критикалык ой жүгүртүүң начар болсо, аналитикалык ой жүгүртүүң начар болсо, бул жашоодо жашап кетиш өтө кыйын. Бул берүүнүн башында деле айткандай, мен ошол дебатка келгенден кийин гана ошол жашоо кандай экендигин түшүнө баштадым деп айттым го. Ошондой эле да. Учурда мисалы 2011-классты бүткөн кезде деле окуучулар өздөрү билбейт эмне кылышты, кайсыл жакка тапшырыш керек. Жөнөкөй эле суроолорду. Албетте 100% окуучулардын 10% өзүнүн келечегин билет да. Врач болом, врач болуп андан кийин мындай бизнес кылам деп 10%. Калган 90% албетте эмне суу кайсыл жакка акса мен да ошол жакка агам деген түшүнүк бар да. Ал мен деле ошондой ой менен Бишкекке келип, эптеп Бишкекте бир университетке бюджетке өтүп кетсем деген ой менен келгем да, менде деле. Мына ошондуктан албетте 1-класстан киргизсе болбойт, 9-класс, 9-10 класстан баштап дал ушул дебат сабагын киргизсе өтө жакшы болмок. Себеби дегенде дебат биринчи кезекте ошол критикалык ой жүгүртүүнү, аналитикалык ой жүгүртүүнү үйрөтөт. Ошол 11-ди бүткөндө эле биздин окуучулар эмне кылыш керек экендигин билип, өзүнүн келечегин билип, кайсыл жакка окуш керек, кандай иш кылыш керек экендигин билсе, менимче ошол өнүккөн билимдүү жаштар көбөйөт да. Андыктан мен бул ойго 100% кошулам. Ооба, туура. Азыр карантин болуп, анан бардык адамдар, бардык студенттер программирование жагына тапшырышкан. Былтыркы жылы статистика боюнча бир университетке карантинден мурун бир канча студент тапшырса, карантинден кийин 2 эсе көп тапшырып атат да ал университеткечи. Бирок азыркы учурда көпчүлүгү отчисление болуп атат да. Демек, жанагы сиз айткандай суу кайсыл жакка акса баары ошол жакка келе берген, ойлонгон эмес, критикалык ой жүгүртүүсү жок болуп, анан азыр эми 2 жыл уттуруп атат деген сөз да, 1 жыл уттуруп атат. Сон демек, ой жүгүртүүсү болсо критикалык, аны өзү ойлоп, медик болсо балким медик жагына кетмек, балким гуманитарный жагына кетмек. Мисалы буга чейин деле юрист жана экономист деген эме кесип аябай популярдуу болгондо, ага чейин мисалы биздин ата бабаларыбызда мугалим жана врач деген ошол 2 кесип. Андан кийин юрист жана экономист. Демек, бул жерде ошол адам өзү эмнени каалап жаткандыгын эмес, мына коомдун таасири болуп жатат. Андыктан коом кайсыл жакка бурса же коом эмнени талап кылса эмес, адам өзү каалагандыгын, өзү эмнени кылат, өзү эмнени жакшы көрөт, ошолордун баарын анализдеп, андан кийин өзүнүн кесибин тандаса жакшы жыйынтык болот. Окей. Сон рахмат. Эми акыркы бирок маанилүү суроолордон жаңы үйрөнүп келаткан дебатерлор бар бир канча. Алар эмнени кылса сиздей дебатер боло алат? Кайсыл жумушту кылса, көп кылса? Мисалы, менде эмес, эң мыкты дебатер болуш үчүн биринчи кезекте бул көп окуш керек, көп билиш керек. Себеби дегенде дебатта сен бир эле кезекте ошол эле бүт тармак боюнча, IT тармагы боюнча темаларды талкуулайсың, саясат боюнча, медицина боюнча. Андыктан мына дебаттын дагы бир плюс жагы адамдын кругозору кеңейет. Себеби дегенде сен буга чейин мисалы спортко вообще тиешең жок болсо, спорт жөнүндө түшүнүң жок болсо, сен кээ бир мелдеште спорт тууралуу теманы талкуулап калышың керек, аны окушуң керек, билишиң керек. Ошол эле медицина жагында. Андыктан биринчи кезекте ошол көп окуш керек, көп билиш керек, учурда коомдо эмне болуп жаткандыгын анализдеп билип туруш керек. Андан кийин экинчи нерсе албетте бул практика, ойнош керек көбүрөөк. Бир жолу ойногондо жеңилип каласың, экинчисинде жеңилесиң, үчүнчүсүндө да жеңилесиң. Бирок ошол эле кезде ар бир оюнда сен өзүңдү өзүң тартып алышың керек, видеого тартып. Негизинен көпчүлүк адамдар видеого тартып өзүнүн үнүн, өзүнүн кебетесин көргөндөн уялышат да. Уялышпайт, каалашпайт да. Мисалы, мен деле өзүмдүн үнүмдү мурда башында өзүмдүн үнүмдү кайра уккандан уялчым деп деле айттым. Жакшы эмес өзүм сүйлөгөн. Демек, эгерде сизге өзүңүздүн сүйлөгөнүңүз
өзүңүзгө жакпай жатса, демек башкаларга да жакпайт да. Андыктан сиз өзүңүздү сүйлөгөнүңүздү көрсөңүз, ошол жактан кандай ката кетирип жатканыңызды өзүңүз билесиз. Биринчи кезекте башка адамдар ооба, башка адамдар критика берет, сотторсо мындай кылыш керек деп айтат. Бирок эң биринчи мугалим бул өзүң болушуң керек. Ар бир адам өзү көрүп, кантип сүйлөйдү, кайсы жерден туура эмес сүйлөйдү, ошол видео аркылуу өзүн тартып, андан кийин чечим чыгарса, өзүнүн каталарын өзү себеби дегенде калыстар айтат сенин катаңды, бирок сен өзүң ички дүйнөңдө ошол мындай эмес, мындай болгон эмес деп анын критикасын кабыл албасаң, сен оңолбойсуң да. Качан сен оңолосуң, ошол критиканы ошол туура эмес экендигин түшүнгөндө. Ал эми туура эмес түшүнүш үчүн сен өзүңдү көргөн, өзүң болгон критика менимче эң маанилүү болуш керек. Андыктан ошол дебатерлорго биринчи кезекте көп окугула деп айтам. Анан экинчиден өзүңөрдүн ойногон оюнуңарды видеого тартып алып, өзүңөр анализдеп, катаңарды экинчи оюнда кайталоого аракет кылсаңар жакшы болот. Сон, эгерде бир күндө дебаттык турнир же досуңуздун тою болуп калса, кайсыл жагына барасыз? Албетте дебаттык турнир, мисалы тилекке каршы азыркы учурда студенттен кийинки турнирлерде азыраак катышып калдым. Себеби дегенде албетте жумуш деген болот. Ал эми студент кезде мен 5 күн окусак, суббота воскресенье дайыма дебатта болчумун. Демек буга чейин башка эч нерсеге катышчу эмесмин. Бир гана дебат болчу. Дебат мен үчүн өтө маанилүү болчу да. Ошондуктан эгерде адам үчүн дебат кайсыл нерсе маанилүү болсо, ошол жактан көбүрөөк ийгилик жаратат да. Эгерде сиз үчүн дебат чындап маанилүү болсо, акыры сиз бул жактан ийгиликтүү болосуз. Демек сиз дебат аркылуу өзүңүздүн сүйгөн кесибиңизди эле тапкансыз туурабы? Мисалы, сүйлөгөндү жакшы көрөсүз, дебаттарчы. Барып туруп комментатор болуп, ал жакта деле сүйлөп атасыз, сонун жумуштарды кылып, спортчуларды жеткизип мактап, Сизден акыркы сөздөрүңүз барбы? Биринчиден чакыруу үчүн рахмат. Экинчиден ушул мен абдан ыраазымын дебат коомчулугуна келип калганыма. Өзгөчө ошол жогоруда белгилеп өткөндөй биздин президенттик академиянын Алтын Ордо дебат клубунун мүчөлөрүнө ошол эле Баял Аскаров, Адилет Калбеков, Актилек Жусупакунов, Бакай Кожомкул уулу, Кубанычбек Уйлубай уулу, дал ошол инсандарга өзгөчө ыраазычылык билдирем. Мына ошол спикерлер менен, ошол дебатерлор менен биргеликте ошол дебат коомчулугун аралашып, жакшы бир ийгиликтерге жетиштик деп ойлойм. Жана дебатты өзүм кандай үйрөнүп, тим болбостон жерлерге барып, ошол болгон аракетибизди жасап, буга чейин бир нече проекттер менен Баткенге Кошко барып үйрөтүп келебиз. Негизинен ошол дебатты бардык ошол эгерде кимде ким буга чейин мисалы дебат эмне деген түшүнбөй жатса, дебат үчүн түшүнүгү болбосо, албетте дебат менен алектениңиздер, дебат ойноңуздар деп сунуштап кетмекчимин. Себеби бүгүнкү күндө дебат үйрөнүүнүн жолдору өтө көп. Эң жөнөкөй жолу мисалы ошол эле мына дебатчы программасы, Инстаграмдан кирип, ал жакта дебат жөнүндө маалымат алсаңар болот. Мындан тышкары биздин дебатерлор ошол эле бүт бардык улуу дебатерлор, эгерде алардын социалдык баракчаларына жазып кайрылса, бүт бардыгы даяр. Алар бардыгы ошол жаңы дебат үйрөнөм дегендерге өзүнүн кеңешин берип, бекер тренингтерди өткөрүп, бекер үйрөтүп, алар менен чогуу ойногонго дагы даяр да. Андыктан урматтуу биздин көрүүчүлөр, дебатка кызыксаңыздар, дебатчы программасына жазылыңыздар, дебатты үйрөнүңүздөр. Бул сиздер үчүн келечекте ийгиликтүү адам болушуңузга таасир берүүчү негизги курал деп айтам да. Сонун чоң рахмат. Сиздер кыргыз дебат коомчулугунда из калтыргансыздар. Мирбек Атабеков айткандай, жүрөктө нуруңуздар барда из калтырыңыздар. Бүгүн дебатчынын берүүсүндө дагы из калтырдыңыздар. Келгениңиз үчүн чоң рахмат, Кубан байке. Рахмат чакыруу үчүн. Буюрса, Кубан байке менен байланышуу үчүн социалдык тармактардан, Facebook'tan, Instagram'dan же болбосо КТРК спорттон тапсаңыздар болот. Буюрса, Кубан байке дайым сиздерге жардам берет. Албетте социалдык баракчалардан жазсаңыздар, ар дайым жооп берүүгө даярбыз. Чоң рахмат. Рахмат.